Так, мына ушундай чубата бериңиз, туугандар. Буюрса, бүгүн 9-май 2025-жыл, Чүй областы, Сокулук району, Сокулуктагы мына ушул жерде Темка деген байкебиздин кулундуу бээлер, бир үйүрдөнбү же өзүнүкүбү, каяктан келген, полный өзү айтып берет. Бар жогу кулундары менен экен. Шеф, бүгүн канча бээни чыгарасыз бүгүн? Бүгүн сатууга жети бээ чыгарам. Жети бээ, а? Булар местный эмес, Россиядан келген. Россияныкы, а? Ооба, привозной. Келгенине мына бир жума болуп эле элек бээлердин келгенине. Мына как раз булар мындай өздөрүнчө бирден чачырап калды. Биринчи эле мынау бээңизди айтып бериңиз, бул эмне болгон порода мына? Бул таза кандуу деп келди бизге, тракенский менен аргын депчи. Таза кандуу, э? Мына кулуну бул жака келип туулунду. Мына бир жума болду эле кулунан туулганына, 3 күн, 4 күн болду кулун туулганына. Эркек экен, а? Кулун эркек, аябай жакшы таштады кулуну, камыш кулак, чөлөрү да жакшы. Ушул бээнин бою анан канчанчы кулуну? Бою 1,60 жогору, 1,60 плюсу менен буюрса. Кулуну канчанчысы болуп калат? Мына үчүнчү кулуну, мына туулган үчүнчү кулуну экен. Машалла, мына туугандар. Бүт эле мына жерде үчүнчү, төртүнчү туутка чейинкилер, экинчиден үчүнчү, төртүнчү туутка чейинки бээлер, жаш бээлер бүт. Бүт жаш, а? Жети баш экен. Азыр мына кара бээңиз так, кулуну ургачы, эркекпи? Кулуну ургачы. Жанындагы мына карагер болуп турган? Ооба, карагер. Карагер бээ тавросу менен конзаводдун бээлери. Мына кара, кара. Ооба, далында тавролору бар. Мына буйон бе. Кайсынысы? Мына ар жакта? Мына боозунан желин ортолоп жакындатып койду азыр. Жакындан көрсөтүп коеюнчу. Мына бооз. Бул буюрса тууса канчанчы болуп калат баласы? Бул төртүнчү баласы болот. Тууса? Ооба. Жакшы. Мына торучу, мына алдыбызда өтүп кеткен. Бул тору да кандуу бээлери. Кандуу, а? Ооба. Мына кулуну ээрчиткен ургачы, эркекпи? Ургачы, ургачы. Кулунун атасы данча экен. Бээ аябай жакшы экен, данча кулун таштады да, тор болсо дагы. Мына айгырга окшоп таштап берет дебейсизби? Ооба. Мына мынау бээнин кулунучу, мынау? Бул данчак, ушул эркек. Эркек, а? Жолдо бир аз келип кыйналып калыптыр. Россияда жүргөн видеолорунан бери бар буларынча, аябай чоң бээлер болчу. Кошуп коебуз келип, бир аз кыйналып калыптыр. Мына кулун тартып койсоң, кулундар да аябай бодрый, а? Бодрый, өтө чоң. Мына кулунду көрүңүздөр. Так, мына кулун ошондо мына тор бээникиби? Тор бээнин кулуну ушул, ооба. Атасы данчак деп аткансыз, а? Атасы данчак экен, а. Кулун ургач, а? Кулун ургачы. Кулун ургачы. Бул бээлинин деле бою канча? Бунун бою 1,62 бар го дейм, 62, 63. Чоң бээ, аябай өркөчтүү чоң бээ. 62, 63кө барат экен. Так, мына буну айттык, туугандар. Бунун кулун эркек. Мынау бээ будённый бээ, таза. Мына будён. Буну бооз дедиңизби? Жок, бул баласы менен. Бунун баласы менен. Кулунду да аябай жакшы багат бул баласы. Кулуну ургач, эркекпи? Ургач, ургачы. Ургач экен. Жана данчагыңыздын кулуну эле эркек окшойт, а? Ооба, данчактын кулуну, торунун кулуну эркек. Мына. Көрүп жатасыздар. Бойлору баарыныкы бирдейби же? Бир аз 1,60 плюс минусу менен. Чоң-чоң эле бээлер, а? Ооба. Мына да буйон бе, көрдүңбү, бооз тавросу менен. Мына ушул бооз деп атканыңыз ушул экен, мына. Ооба, тавросу менен. Далысын жакындатып коеюн, мына жазуусу. Жазуусу бар экен, туугандар. Далысында жазуусу менен. Бул жерде жети баш экен буюрса. Жети баш, а? Ооба, жети баш бе. Кулундар менен, туугандар. Мына бирөө гана бооз. Азыр токтосо, азыр алдыраагынан да. Бээлердин бир жакшы жери айгырга коюла элек. Сен мындан астынан тоспогун. Өздөрү коюп алат, а? Ооба, бияктан жакшы айгыр болсо токтотуп алышат аябай. Мына туулган тайлар, мына кулундары канча болду буларга? Бул эми бир айлыкка жетип электер да. Бир жумалыктан баштап, а? Ооба, акыркысы бир жумалык кулун. Бияка келип турган. Мына. Көрүп атасыздар, туугандар, маалыматтар мына ушундайча. Бээлер Россияныкы. Россиянын кайсы шаарынан булар? Мына Ростов жактан келди. Ростов, а? Бүттүгү тяж жок, жеңил бээлер. Бааларын канчадан баалайсыз? Бааларын эми баягы жакын эле жерин баалап айтайын. 220 миңден. 220 миңден. Кулундуу бээлерге, а? Кулундуу бээлер, боозуна деле ошол. Кел. Бир эле баа? Ооба, баардыгы бир эле баа. Буларды эми көптөн бери жүргөн окшойт. Булар бир үйүр кылып эле алса болот. Бир үйүр негизи, бир үйүр бээ. Бир үйүрдөн экен мына. Ушу 7-10 алып туруп эле бир айыр коюп, жакшы бир тукумдукка алса болот экен. Баалары 220 миң сомдон, долларга жазып коесуз, туугандар. Мына адреси Бишкектен. Сокулук району, мына Сокулуктан болду. Байкап көрөсүздөр. Мына видеого бирден лайк басып коюңуздар.